Эне сайга муз тоңуп, кар белден, ийит өлгөн суук эди. Узак жол артып, ушул коктуда бел чечтик. Көз байланып, караңгы түштү. Жалындаган оттун боюнда сөзгө чебер карыяны угуп отурдук. Каган да укту, уккан узарат деди. Кеп тыңшабаган бечел болот дешти. Көлөкөдөй унчукпас болуп отурдук. Көңүл коюп уктук. Уккан өзүн табат, өзүн өзү ойготот, өзүнө өзү ишеним күтөт. Сүйлөө үчүн угуш керек, ойлонуу үчүн угуш керек, ынануу үчүн угуш керек. Угуп угуп жүрүп сөз байыйт, ой кеңейет, дене боюң арууланат деген экен байыртан. Угуп жаттык. Угуп жатып карыяны угу бетер сыйладык. Угуп жаттык. Угуп жатып өзүбүздү дагы тааныдык. Угуп жаттык. Угуп жатып кечээники ойлодук. Угуп жаттык. Угуп жатып эртеңкини ойлодук. Угуп жаттык. Угуп жатып сыналдык. Угуп жаттык. Угуп жатып чыдадык. Айтылган сөз кулакка, мээге, канга сиңди. Сөөккө, жүлүнгө, жанга жетти. Угуп жатып, ал түндө жакшы кепке тойбой уйкуга кетиптирбиз. Шамыбыз өзү өчтү. Ээр жабдыгыбызды, жаан айзабызды жаныбызга ала жаттык. Жоодо көз жумган эрендин жүрөгүн ала келип, шуу жерге көмдүк. Дени кан тоодо көмүлдү. Таң эртеде ат кишенеп ойгондук. Ойгуп атып ойгондук. Кечээ сөз укпаганда бүгүн минтип ойлонбойт элек. Оо, биздин бабалар кара жаак чечен эди. Биздин аталар кулак төшөп уккан боорукер угарман эди. Алар согуштан коркуп качкандарды, элчиликти аткара албагандарды, эл ишине ушак тараткандардын башын алган. Уккандан узак керээс калган го. Аттарды токуп, кайра жолго аттандык. Актаган алдыга кетти. Оозуңду ачпай, көзүңдү ач деди карыя. Ушак уксаң тилиң тый, байлык көрсөң көзүң тый деп да нускалады. Ич күптүү болбоң, акыл ойду кесир кылбаң, качырбаң. Арам ойдон жаа бою качып кутулгун. Күнүң күндөй, түнүң түгөл болгой. Каныбек Иманалиев. Каганат.